1992 жылы Хусейн Карасаев атындагы Ысык көл лицейи Кыргызстандагы сапат берүү, билим берүү мекемелеринде алгачкылардан болуп ачылган. Мына ушул жылдар аралыгында ийгиликтерди жаратып келе жаткан бул окуу жайда Ысык көл областынан эле эмес, дээрлик өлкөнүн бардык аймактарынан келип окуучулар билим алышууда. Учурдагы өлкөдөгү кырдаалга карабастан бул окуу жайында бала бакча, ошондой эле 1-класстан 5-класска чейинки башталгыч класстардын окуучулары билим алышууда. Деги эле Хусейн Карасаев атындагы Ысык көл лицейиндеги ийгиликтердин сырлары жана анда областтын сыймыгы болгон окуучулардын билим алуусу тууралуу бүгүн маанилүү маек курмакчыбыз. Саламатсыздарбы? Анда бүгүнкү маанилүү маектин коногу Хусейн Карасаев атындагы Ысык көл лицейинин директору Мемет Кара бизде мейманда. Саламатсызбы агай? Саламатсыздарбы? Агай, эми биздин сизди бул студияга чакырганыбыздын да бир чоң себептери бар. Анткени быйылкы жыл өлкөдө ушундай баягы өлкө эле эмес, дүйнө жүзүндө кырдаал эпидемия болгонуна карабастан сиздердин окуучулар, сиздердин окуу жай чоң ийгиликтерге жетише алды. Анан ошол ийгиликтер менен бөлүшсө, окуучуларга билим берүүдөгү сырлар менен бөлүшсө деп чакырганбыз. Анан менин алгачкы суроом эми ушул лицейдин башындагы, мына мен көрүп атам, бул 92 жылы ачылган лицей, азыр быйылкы жылы туп-туура 28 жыл болуптур. Анан ушул жылдар аралыгында жетишкендиктер, деги эле ушул лицейдин ачылышында канча мугалим курамы бар эле, канча бала билим алышчу эле, азыр канча мугалимге жетти анын курамы, канча окуучуларга жетти, ошол боюнча өткөн жылга салыштырып кичине кыскача маалымат берсеңиз. Биринчиден рахмат биздерди конок кылганыңыз үчүн. Лицейибиз 1992 жылы Ак Сууда ачылган. Ошол убакытта 7-класстан 11-класска чейин ачылып, ал жерде 4 жыл билим берип, анан кийин Каракол шаарына көчүп келгенбиз. Каракол шаарында азыр белгилүү жакшы бир жерде билим берип атабыз. Анан 2010 жылы болсо бизде начальный школа ачылган. Бизде ошо багында ачылганда көп эмгеги болгон адамдар мамлекетке өзгөчө ыраазычылык билдиребиз, кыргыз элине бизе ишенип берген үчүн. Бул лицейдин өзгөчөлүгү Кыргызстан боюнча биринчи ачылган лицей. Сапат лицейлердин ичинде 3 лицей менен баштаган. Бизден кийин Бишкек жана Ош лицейлери ачылган. Ийгиликтер жөнүндө айта кетсек, башынан бери эле жакшы эле иштеп атат. Чет жака көп олимпиад результаттары алган окуучуларыбыз көп болду. Анан чет жактан келген, ал вакытта көбүрөөк чет жактан келгендер түрк мугалимдер болчу. Азыр андай эмес. Азыр дүйнөнүн ар кандай жерлеринен мугалимдер келип иштеп атат. Айта кетсек, мисалы ошол кезде сөзүңүзгө аралжуу, ошол кезде баягы мугалимдердин курамы канча эле, азыр көбөйдү, көбөйдү, ал жерде ошол боюнча кичине эме кылсаңыз. 2 эсеп, 3 эсеп көбөйдү. Ал жерде балким 15 мугалим болсо, азыр уже началка менен бир 60 эле болуп калды. Бизде жардымчы мугалимдер менен чогуу айтсак, себеп дегенде азыркы вакытта окуучулардын саны көбөйдү. Начальный школа ал вакытта жок болчу, садик жок болчу, даярдык класс жок болчу. Азыр баары ачылгандан кийин уже саны көп болуп кетти. Быйылкы результаттарга токтолуп кетсек, бизде мына жазында билесиздер, Менделеев химия боюнча жана химия олимпиадасы 2 өтөн Кыргызстандын адынан катышкан окуучулардан 3-өө катышса, 3-өө медалга жетсе, 2-өсү биздин окуучулар. Менделеевден күмүш жана бронз медаль алган 2 бала, дагы эле дүйнөлүк химия олимпиадасынан дагы ошондой эле медалдар алды. 12 жылдан бери ошо Кыргызстанда медаль келелек. Биздин окуучуларыбыз алып келди, биз сыймыктанып атабыз. Менин маалыматым боюнча бул 13 жылдагы жеңиш болуп атат да, 13 жыл мурун дагы эле ушул лицей алганда, чынбы? Ооба, ал вакыттарда мисалы азыр Германияда профессор болуп иштеген биздин бүтүрүүчүбүз азыр Германияда иштеп атат. Ошондой эле ал вакытта алган ийгиликке жеткен бүтүрүүчүлөрүбүз Америкада иштеп аткандар, Кыргызстанда иштеп аткандар бар. Анан эми азыр ийгиликтерге дагы өзүнчө кайрылабыз, бирок ага чейин мынакей башталгыч класстар мурун жок эле деп атасыз. Кийинки жылдары буларда иш алып бара баштады. Эми азыр орчундуу теманы ошого буралы, эмне деген себепте өлкөдө ушундай кырдаал болуп атканда бардык мектептер азыр аралыктан окууга өтүшүүдө. Бирок ушул областта сиздердин лицей башталгыч класстар, ошол эле учурда бала бакчаларыбыз салттуу түрдө, офлайн түрдө окуп атышат. Анан ошолордун баягы коопсуздук жайы кандай болуп атат? Санитардык жагы, коргонуучу каражаттар, андан тышкары бизге белгилүү медицина кызматкерлери менен тыкыр иш алып барып атасыңар. Алар менен иш алып баруу кандай? Албетте биз алар менен ар дайым кеңешип турабыз. Алар бизди текшерип турат.
Biz Garaskoy epidemiyalыk kenештин ruhsatı menen, ministerliğin ruhsatı menen, sanapsensin ruhsatı menen biz açtık negizi kadimki rejimdi. Başında bir ay biz daha online okuduk. Birinci klaslar Cana Sadik okudu. Biroq oktabrdan başından başlap biz hazır kadimki rejimde okup atabız. 90% okucularımız katışıp atat. Biroq bizde kalagan okucularga dagы biz ruhsat berdik. Korkup atam деген ата-энелер болушу мүмкүн. Же оору бар деп аларды дагы biz онлайн түрүндө мугалим камерасын ачып, эки режимди дагы biz азыркы учурда окуп атабыз. Алардын дагы баягы тартиптери бар да, тартиптери бар. Ооба, мугалим бир окуучу дагы келбесе, эгер ата-эне рухсат сураса, бизден арызы менен рухсат алса, суранса, биз ана дагы мүмкүнчүлүк беребиз. Ар бир адамдын өзүнүн шартына карата иш кылып атабыз. Ал эми салттуу түрдө келип билим алып аткандар, ошол коопсуздук жагындагы дезинфекциялоо иштери кандай жүрүп атат? Дезинфекция күн сайын текшерилип атат, медсестрамыз, врачымыз иштеп атат, эртең менен турат, келген балдар бирден-бирден текшерет. Эгерде бир орчунду бир неме болса, сразу үйүнө жөнөтөбүз, же болбосо больницага жөнөтөбүз, проблема болбойт. Бирок эми азыр орчунду көйгөй жарал элек да? Азыр бизде жок, Кудайга шүкүр. Жарал элек, э? Ооба, жакшы эле жүрүп атышат. Биз жана кадр саясатына дагы кичине кайрыла кеткенбиз, мугалимдердин катарынын толуктоосу кандайгы өсүштө депчи. Анан мен дагы бир сиздердин Facebook баракчаңыздар бар экен, ага кирип көрдүм. Бир гана баягы өзүбүздүн Кыргызстандан мугалимдер эмес, баягы Түркия элинен эмес, ошол учурда Индонезиядан, Ирактан, алыскы мамлекеттен келгендер бар экен. Аларды кандай алып келүү болду? Система кандай болду? Биз конкурс катарында биздин жетекчилик менен иштеп, кээ бирлерин биз өзүбүз эле табып алып келебиз, кээ бирлерин ошолар жөнөтөт бизге. Азыркы учурда 5 түрк мугалим иштеп атат, 6 чет жактан келген мугалимдер бар. Индонезиядан, Ирактан, Тажикстандан, булардын негизи баары эле башка жерлерден тажрыйба алып келген. Мисалы Тажикстандан келген агай Непалда иштеп келген, 5 жыл иштеген. Ага чейин Түркияден Фатih университетинен бүтүп келген. Индонезиядан келген, Ирактан келген өздөрүнүн мамлекетинде окуп келгендер. Биз аларды дагы текшерип алганбыз да. Анан экинчиси биздин 3 тип мугалим айсак болот. Чет жактан келгендер, экинчиси болсо биздин өзүмүздүн бүтүрүчүлөрүбүз бар. Алар дагы бизден бүтүрүп, анан чет жактан же Кыргызстандын мыкты университеттеринен бүтүрүп тажрыйба алып, мисалы бир агайыбыз Кемиш мектебинде иштеп келген бизге чейин. Же болбосо Бишкектеги Чыңгыз Айтматовдон иштеп келген. Ар кандай жерлерден келип иштеп атышат. Анан үчүнчүсү болсо биздин жергиликтүү дедиğimiz буяктык эжелерибиз, агайларыбыз бар. Алар дагы Каракол шаарынын ичинде мыкты мугалимдер. Жакшы деңгээлдеги сапаты бар мугалимдер. Аларды да конкурс аркылуу алып атабыз. Алардан да ыраазыбыз. Биз мисалы айта кетсем, мен начальник школдун бир ийгилиги жөнүндө айта кетсем, биз мисалы былдыркы вакытта биз района жана областтын шаардык мекемелердин жетекчилери менен Бишкекке бир саяхат кылдык да. Ошол вакытта бир жерге барсак, сапатындагы бир мектеби аларды көргөндө bizimkiler таң калды. Себеп дегенде биздин окуучуларыбыз алардан өткөн да. Биздин начальник школдун демек бир эжелер жакшы билим берет. Ошонун результатыны ал жерде көрүп таң калышты. Себеп дегенде сиздердин мектеп аларга караганда контрагы 2 эсеп аз, бирок результат алардан жакшы. Демек 2012-жылдан бери ачылып иштеп аткан ушул начальник школ мугалимдери мыкты десек болот да. Эми ушу мугалимдердин квалификациясын жогорулатуу, билим деңгээлин жогорулатуу, тажрыйба алмашуу иштери кандай жүрүп атат? Бир эле Бишкек менен эле эмес, ошол учурда чет мамлекеттер менен дагы ошондой жүргүзсө болобу? Ошондой жүргүзүү болду сиздерде? Болду, мына онлайн учурунда биздерде семинарлар аркылуу Канададан мугалимдер биз семинарлар уюштурдук. Ал жерден мыкты бир колледждин менен байланышып сурандык. Анан тышкары азыр Курсера деген курстар баштады. Dünya жүзүндө бир Кыргызстан сыяктуу Орто Азиядагы мамлекеттерде бир эле биз эмес, билбой мугалимдерге ал курстар алсалар болот. Биз аны жарыялап, биздин облана менен дагы байланышыбыз тыгыз бар. Биз негизи максат бир эле өзүмүздүн мугалимдер эмес, мектептеги мугалимдерге дагы жардам берели деп иштеп атабыз. Мисалы ошо Курсера деген негизи акчалай, аябай кымбат курстар, семинарлар. Бирок биз аны биздин өзүмүздүн мугалимдерге дагы Ысыкул областындагы каалаган любой мугалимдерге дагы биз кайрылдык. Жетекчилер аркылуу жөнөттүк. Бесплатный семинарлар, сертификаттарды да беришет. Негизги бизде чейрек сайын иш чаралар болот. Чет жактан дагы, мына Бишкекке дагы.
Анан жаңы мугалимдер именно 3 жыл жакшы жетиштирип атабыз. Бишкекке барып, тажрыйбалуу мугалимдерден сабак алышат. Бу жактан дагы областтан дагы биз жардамлашып атабыз. Биз дагы аларга жардам бергенге аракет кылабыз, алар дагы бизге жардам берет. Анан эми кыргыз элинде жакшы сөз бар, агай. Жөжөнү күздө сана дегендей. Анан эми ушул жылдар аралыгында, акыркы жылдары сиздердин жетишкендиктерге да биз аябай күбө болуп калдык. Ошол эле учурда облус тургундарынын дагы маалыматтары чоң, анан жетишкендиктер айтып атпаймынбы, сиздерде көп болду депчи. Ошол эле учурда ЖРТ да көрсөткөн балдар үчүн, балдарыңыз мынакей жакын аралыкта эле бир окуучуңуздар Ситё, Кытайдагы Ситё университетине тапшырганга жолдомо алды. Мына ушул ийгиликтер менен бөлүшсөңүз. Деги эле ийгиликтин сырлары эмнеде? Буга чейин дагы көргөзүп келиңиздер. Мына эл аралык химия олимпиадасы боюнча да кеп кылдыңыз. Андан тышкары мына жакында эле окуучуңуз атайын тиркеме ойлоп тапты дагы. Ошол тиркеме аркылуу аны колдонуп, азыркы онлайн алууда чоң пайдасын тийгизет деген дагы сөздөр айтылып атат. Ушулар боюнча кеңири токтолуп кетсеңиз. Ошолор боюнча айта кетсек, бизде ийгиликтин сырлары биз 3 бурчтук деп айтып атабыз. Окуучу өйдө болот. Окуучуну өйдө чыгарыш үчүн ата-эне менен мектепте тыгыз байланыш кылыш керек. Биз ошон үчүн ата-энелер менен дагы семинарлар, иш-чаралар, чогулушуулар болуп атат. Ата-эне баласына бизге жардам бербесе, результат чыкпайт да. Анан мугалимдер мектептин шарты ыңгайлы. Экинчиси биз фундаментти жакшы алып кетиребиз да. Же началкада окуган балдар мына ошону ийгиликке жеткен бир окуучубуз начальный школдан келген, 1-класстан баштап бизде окуган бала. Эң негизгиси жол көрсөтүү маанилүү. Биз жол көрсөтүп атабыз, анан кийин бала өзү иштеп кетет. Шарт түзөбүз. Бул системада дагы мишет этет. Себеп дегенде мына ал оруту боюнча айта кетсек, кандай ийгиликке жетти бала? Бизде 10-класстан даярдыкка баштайбыз. 10-класста жана 11-2 жыл даярданып атышат балдар. Ошонун даярдык менен мына алтын сертификаттар, 2 алтын сертификат чыкты. Бирөөсү сиз айткандай эле Сити университетине барды. 3 жылдан бери ошол университетке биздин балдар окуп тапшырып кетишип атышат. Бир эле контракт бекер эмес, стипендия алып атат. Контрагы мисалы $20,000 университет, дүйнө жүзүндө 48-орунда турат. Сити университети. Анын немеси окуусу 100% англис тилине кетет да. Биздин балдардын кызыктырган дагы бир жакшы жагы ошо англис тилинде болгонуна кызыгып атышат. Анан экинчиси алтын сертификатты айттык, жана кызыл диплом айтсак болот. 8 окуучубуз кызыл дипломго жетти. Эмне себептен биз алар менен өзгөчө иштедик. Суббота күнүнө бизде даярдыклар мына Оротодагы даярдык курстары бизде суббота күнү болот. Себеп дегенде мектеп убагында мишет этпеш керек. Бала кийинирээк даярданыш керек да ошоларга. Анан тиркемени тапкан бала жөнүндө айта кетсек, ал бизде профилдик система бар. Ошо аркылуу кетти десек болот. Себеп дегенде 9-класстын аягында биз анкета кылабыз. Анкетанын результаты менен окуучуларды 3-кө бөлөбүз. 3 профиль болот. Ал бала мисалы IT тармагы десек болот. IT жана физик, математик уклону менен окуду. Ал убакытта ошо Java деген программаны өйрөндү, жакшынакай өйрөнүп, өзү дагы салымын кошуп, ата-энесине дагы ыраазычылык билдиребиз, ата-энеси дагы жардам берди. Анан кийин ошондой результат чыкты. Эми ушул ийгиликке жетип аткан балдар канчанчы класстан баштап сиздердин окуу жайда билим алып атышат? Бизде 2 түрлүү бар. 1-класстан баштагандар бар, дагы садиктен, ноловойдан дагы баштаса болот. Экинчи түр болсо 6-класстан. Бул ийгилик жараткан балдар жөнүндө кеп болуп атат да. Булар канчанчы класстардан билим ала баштаган сиздерден? Ошо 1-класстан баштаган дагы бар, анан 6-дан келип окугандар дагы бар. Көтөн бар. Себеп дегенде 1-класстар Толка Каракол шаарынан келгендер эле. 6-класс болсо, мисалы, айыл жеринен келген, мисалы, былдырки бала түптүн бир айылынан келген бала. Мына быйыл алтын сертификатка жеткен бала Тондун бир айылынан келген бала. Мына 6-класстан тапшырып келип, ал балдардын дагы бир өзгөчөлүгү бизде бекер окуп атат. Бизде элдерде мындай ой болушу мүмкүн, булар толко акчам жок деп кантип окутам. Андай эмес. 6-класста жакшы тапшырса, бекер окуу мүмкүнчүлүктөрү бар. Азыркы учурда бизде 20ге жакын бала бекер окуп атат. Эми ал темага ананраак кичине кайрылалы. Эми азыр мынакей кулачын кеңири жайып, баягы чоңоюп аткан учурда лицейчи бир кезде баягы бир чектелүү эме менен ошол эле учурда баягы эркек эле балдарды гана окутуп келгенсиздер. Азыр эркек кызына карабай баягы башталгыч класстан баштап билим бере баштадыңар, баягы кеңейип атасыңар. Ошол эле учурда кошумча ушул жылдан башталды го дебейм, Кембридж класстарын ачыштыңар. Булар англис тилине көбүрөөк басым жасап атат. Эми ушул класстын ачылышы, мунун келечеги кандай болот?
Бул класстын ачылышы биз ойлондук. Кыргыз тили, орус тили менен буга чейин келгенбиз. Негизи тереңдетилип англис тилинде окутабыз. Бирок талап азыр полный 100% англисче дагы талап болуп атат азыр. Мисалы Бишкектен көрдүк, $9.000 мектеп Бишкекте. Биз ошону $2.5 Каракол шаарында ачсак деп ойлондук. Себеп дегенде азыр коомдо ошондой талап бар. Англис тилини жакшы үйрөнүү талабы бар. Биз ошондуктан Кембридж мектебин ачсак, толуп калды азыр. Бирок дагы мүмкүнчүлүктөр бар. Окутам дегендерге эшигибиз ачык. Ал класстын өзгөчөлүгү дүйнө жүзүндө 160 мамлекетте ушундай мектептер бар. Анан ал бүткөндөн кийин уже Британиянын дагы дипломуну берет, мына Кыргызстандын дагы дипломун алат балдар. Анан барып Европага, Америкага бюджетке окуган мүмкүнчүлүктөр бар да. Дүйнө жүзүндө эң жакшы 50-100 университеттин арасына кирип, англис тилини 100% окуганын бир жакшы жагы, дүйнөнүн кайсы жерине барса, англис тилинде терең билим алганга мүмкүнчүлүк түзөт да. Анан экинчи бир жагы бул класс азыр өзгөчөлүгү бардык сабактарда англисче өтөт да. Ооба. Бардык сабактарда англисче. Англисче өтөт. Себеп дегенде бизде уклон ошондой кетет да. Орус класс кандай орусча кетсе, кыргызга кетсе, ал англисче кетет. Анан 2 мугалим сабак берет, бирөөсү чет жактан келген, ал кыргыз орусча билбейт. Толка мен азыр бүгүн дагы сабакка катышып көрдүм, балдар уже түшүнө баштаптыр да. Ал толка англисче сүйлөйт мугалим, алар түшүнөт уже. Анын экинчи мугалим дагы бар, ал мугалим дагы өзгөчөлүгү буяктык, бирок ал 4 тили билет. Анан ата-эне менен байланышы түзөт ал киши. Анан окуучуларга ошо мугалимге жардам берет. Ошол эле учурда ошол класста чектөөлөр бар. 10дон ашпаган, 15тен ашпаган деп. Анан азыр бир класска канча баладан алынып атат? Негизи 12, 16, биз негизи ашып кетсе максимум 20, бирок 20га жетпейт. Учурда канча бала билим алып атат Кембридж классында? Азыркы учурда 14 бала бар. 14. Ооба. Эми ошол эле учурда эми акча каражатына да кайрылалы да, эми ушул класста окутууга көздөгөндөр, максат койгондор көп эле болсо керек. Биздин областьтачы, бирок баягы эле акча каражатына көйгөй келип такалып атат. Акчаны ойлогондо мындай салыштырыш керек да. Мисалы 5 сомдукта ручка бар, 20 сомдукта ручка бар. Экөөтөн жазабы, жазып берет. Бирок сапатын караш керек, келечегин ойлош керек дегендей. Мисалы ата-энелер бар ошондой, кээ бир чын эле аябай каалайт, ушу англис тилинде окуганда окутам деп. Бишкекте $9.000 ал bizim ушул эле Кембридж классы $9.000. Сиздерде канча туруп атат? Бизде болсо $2.500. Анан бу жыл бир жылга пандемиядан себепти биз $200 дагы скидка кылдык ата-энелеримизге. Канчага $2300 болуп калды бу жыл үчүн. Эмки жыл 2.5-мындан кетип берет, бирок булардын ичинде ачык керек да, тамагы, формасы, китеби, анан кошумча сабаклары, мисалы мектепте болсо кошумча сабак үчүн акча төлөйт да ата-эне. Бизде андай нерсе жок. Кружокларга төлөбөйт. Форма дагы өзүңүздөрдө болот. Ооба, форма дагы биз беребиз, форманы дагы беребиз. Негизи саат 8-ден 5-ке чейин биз кармайбыз балдарды. Каалаган ата-эне алып кетсе да болот, 3-тен кийин уруксат берилет. Бирок мен шартым жок десе, мүмкүнчүлүгүм жок десе 5-ке чейин биз улантып беребиз. Эми ушу Кембридж класстары эми баланын потенциалына да караса керек. Баланын потенциалы болуп, бирок ата-эненин мүмкүнчүлүгү жетпей турса, аларга жеңилдик каралганбы? Же каралса кандай шартта каралат? Ал жерде жеңилдиктер жок. Себеп дегенде анын өзүнү эптеш керек. Бирок лицейде жеңилдиктер берилет. Лицейде кандай жеңилдиктер? Эми ошолго кайрылалы жеңилдиктерге. Ал деле бир оңойго турбаган акча деп уккам мен. 100%тен баштап бизде 100% жеңилдиктерде бар. 50% бар, 25%, 10%ке чейин. Мамлекет жумушунда иштегендер болобу, же болбосо 2 баланы окуткандар болобу, же болбосо ата-энеси жок балдар болобу, билүү шарты кыйын болгондор, айыл жерлеринен келгендер, биз ар кандай шартка карата жардам бергенге аракет кылып атабыз. Бирок негизи экзамен менен болот. 7-класска кабыл алуу экзамен менен алып атабыз. Учурда 20 бала ошондой шартта бекер билим алып атышат сиздерде? Ооба, лицейде. Начальный школда дагы бар бирок ошондойлор. Ошондой эле мынакей жакынкы аралыкта эле мурунку экс-президентибиз Сооронбай Жээнбеков дагы баягы мыкты бүтүрүүчүлөргө өзүнүн сыйлыктарын берип кеткен. Ошонун арасында сиздердин да окуучулар болуптур. 2 окуучумуз болду. Алар дагы ушу Ысык Көл областынан дагы 2 окуучу алды. Биздин лицейден 2 окуучубуз ошоно катышып келди. Сыйга ээ болуп келди. Бизде жыл сайын ошо сыйлыкка баардарыбыз кирип атат. Окуткан мугалимдерге, ата-энелерге мен ыраазычылык билдирем ошолардын именно. Себеп дегенде алар
ата-энелер дагы көзөмөлдө алат да баланы. Бир эле bizim мектепте деп, мугалим деп мактасак болбойт. Ата-энеге да өзгөчө ыраазычылык билдиребиз. Мына Сапат билим берүү мекемесинде алгачкылардан болуп Ысык Көл облусунда ачылган деп баса белгилеп кеттик. Анан азыр өлкөнүн дээрлик көпчүлүк эле аймактарында бул Сапат билим мекемеси таркап, ушундай лицейлер билим алышууда да, лицейлер өздөрүнүн иштерин жүргүзүп атат. Ошолордун арасында биздин Ысык Көл облусундагы лицей канчанчы орунда турат? Биздин лицей мисалы айта билим сапатынан. Билим сапатын айта кетсек, Сапат лицейлерinin arasında özgöç ordu var. Misali olimpiyada jönündө ayta ketsek, bizim liseyden kimya boyunca bolovu, murda informatika boyunca bolovu, birinci, ikinci, üçüncü orunda turat bizim lisey. Misali belgisi kayıdan biliriz. Ошол учурда Бишкектен дагы алды да. Бишкектен дагы алдыда болгон учурлар болду. Bunun bir esebi yok da, bunun olimpiyadası var, orutası, altın sertifikat boyunca var. Anan tışkarı bizim içimizde egzaminler bolot, bıçıtı degen egzaminler, bir çeyreklik testler bolot. Negizi birinci, ikinci, üçüncü orunda turabız biz. Gevir nerselerde biz Bişkekten dağı aldı da, Bişkekten dağı ötkönbüz. Mesela altın sertifikat boyunca ayta geçsek bolot. Olboso olimpiyadamına bizden 2 okucu vardı bir liseyden. Anan Bişkekten 1 elli okucu barıp şu medalga ey boldu da. Anan ikincisi mesela Oş'tan, Bişkek'ten, Karabalta'ga çeyin bizge bu yıl kabul okucular geldi. Demek bu liseydin yetişkenliğini körsetip atat da. Tokmak'tan, alыс жерде Bişkek'ten bu yıl özgöçü ayabay köp okucu geldi bizde. Karasak alыс 5-6 saat yol var. Anı karabay ata-eneler baldarını bizge tapşırıp atat. Demek bizge işenim var. Bir ata-ene özgöçü razılık bildirdi. Balası Oş'ta, bir özü Karabalta'da okuyup 2 balasını alıp verdi bizge. Sebep degende bu liseydin iyiliklerini körüp turat. Anan özgöçü mugallimleri karadım deydi. Mugallimlerge ben köp toktalbadım da 7. klasta bizden jalan hangisi tilli mugallimleri çet jaktan gelgenler. Oşolar menen başlaganda alar orusça kızca bilbegen için balдар majbur түрдө hangisi tilini öğrenedi. Biz aşalarda misalı görüp baykap jakşı jagını görgenden keyin biz начальный школадагы ары bir мына былдыр 2. 3. класстан баштаган bu yıl 1. класска дагы чет жактан келген mugallimlerdi bir sabakta koyduk cumasına. Al talking deydi, süйлөшүү sabagı, разговорный da. Sebep degende balдар bari bir Kırgız mugalimi görgende hangisi süйлөбөйт da. Çet jaktan gelgen biröөнү görse hello deyit, salamdaşat, jılmay al menen süйлөшкөнгө hareket kılat da. Sebep degende al mugallimler Kırgız orusça cevap berbeyt, al bilse dagı süйлөбөйт da. Oşonun жақсы bir немеси болот. Мынакей класстар ачылып, кеңири жайылып атырсыңар, ошол учурда имараттардын жетиштүүгү кандай болот? Жетиштүү же бул дагы кичине көйгөй жаратып турабы? Аябай жетиштүү десек болот. Негизи bizim liseyimiz misal азыркы учурда 260 bala бар. Liseyde окуган началкада 200 bala бар. Эки началканын имараты өзүнчө, liseyдин 2 имараты бар, бирөөсү жатакана, бирөөсү болсо билим берүү имараты. Ben Kırgızistan boyunca ayta kessem, ben köp yerlerde işledim. Narından başlap Isık Göl'de, Bişkek'te, Tokmak'ta boldum. Ahırki yılları Kızılkaya Kadamcay'da direktör bolup işledim. Sapat boyunca görsem, bizim imaratta hiçbir yerde yok. Sebep degende şahmatın kabineti ne şeyin var. Müzikalni, stol tenisin kabineti var özünce. Tekvando, judonun özünce kabineti var. 2 sistemi var. Mugallim kalasa klasta ötöt sabagını, kalasa kabinetinde ötöt. Her bir mugallim özünün kabineti var. Şartlar ыңгайлы, акыркы жылдары жатаканада biz Европский ремонт кылып бүтүрдүк. 2. этаж, былдыр 4. этаж бүттү. Быйыл болсо 3. этажды бүтүрөбүз. Жазга чейин буюрса. Анан экинчиси bizim betimiz ondoylu деп чечтик. Bunu дагы bizden gelgen акча негизи алсам жетишпейт. Өзүбүздүн şu акча açsın, кылайлы десек, вообще кыла албайбыз. Ошондуктан biz Bişkekten сурандык. Jedekçilikten, sponsoruna, bizim mütürcülerden sponsorlar tavıp, oşonu hazır ondoy atabız. Anan kinki oçurette sport zalımız var. Sport zal 2-3 yıldan beri toktop kalgan. Bu yıl kirişasını japtık. Kuday buyursa, jakın arada işke girgizgenge hareket kılabız. Sport zal demekçi bul janagı sizlerden janыңızda turgan boş imarat. Boş imarat. Bu sport zal bolmokçu? Konferans zal dagı var. Kurucuklar zalı var. Anın padvalını bolso, kiyinki gelecekte ашкана кылагылы деген максат бар. Жакшы, эми биз окуучуларга, билим сиздердин лицейден билим алып жаткан окуучуларга кайрылып кетели. Мына акыркы жылдарда биздин жаштар
бүтүрүүчүлөрүбүз чет жактан билим алууга умтулуусу аябай чоң болуп атат. Бардыгы чет жактан билим алгысы келет. Буга себеп эмне дейсиз? Же Кыргызстанда билим деңгээли, сапаты ылдыйлаган үчүнбү? Эмне үчүн чет жакка умтулуп атабыз? Себеп дегенде бул жерде балдар англис тилин öğрөнөт, түрк тилин öğрөнөт. 4 тил öğрөнүп, ал тилдерди колдоно турган бир университет издейт да. Негизи бирок кааласа Кыргызстанда дагы мыкты университеттер жок эмес, бар. Ал жерлерде да окуса болот. Бирок эмнеге мен шунча окудум? Актане дагы ойлонот да, мен балам 5 жыл окуттум. Ошол эседе эмнеге чет жакта окубасын? Чет жакта барса бир эле окуу эмес, ал жерде практика болот, жер көрөт, кандай көп жер көрсө, көп адам менен таанышса, ал жерде окуган менен ал жерде калбайт да. Кудай буйрса шарт болса, келип Кыргызстанда иштин улантат. Толтура биздин бүтүрүүчүлөрүбүз бар, ошондой келип Кыргызстанда ишин улаткандар. Бирок Кыргызстандын мүмкүнчүлүгүнө карап, кээ бирлери чет жакта жүргөндөрдө толтура. 300ден ашык, 350 жакын бала чет жакта жүрүп атат. Ооба, эмне дегенде чет жактан билим алган балдардын билим деңгээлине кайсы бир мамлекеттер баягы баланын жөндөмдүүлүгүнө карап туруп, ошого баягы келишим түзүп, өздөрүнө алып калганды көздөшөт да. Анан эртеңки күнгө бизге кепилдик жокко деген сөздө ошол мыкты балдарыбыз, ошол мыкты инсандарыбыз өзүнүн туулуп өскөн жерине, мамлекетине келип кызмат кылат деген жагынан. Бизде тарбия системасы бар. Тарбия системасында биринчи очередде мекен сүйүү деген, ата энени сүйүү деген, себеп дегенде мээримни берген ата эне да буякта. Ата мекен деген темалар бар. Ошон үчүн патриот жигиттерди биз жетишкенге аракет кылып атабыз. Каерде окусаң, каерде болсоң дагы мамлекетине, элине, жерине салымны кош деген тема бар да. Алар эгер шарт болса келип буякта кошот. Шарты жок болса буякта ал жерден эле иштеп акча табып, буяка жөнөтүп, мына канча иш-чаралар болуп атат. Биздин спонсорлор көбү ошо бүтүрүүчүлөрүбүз жардымын берип атат. Мына пандемия учурунда Америкадан болобу, Германиядан болобу эң көп жардымдар келген ошо биздин бүтүрүүчүлөр аркылуу келбедиби? Элим барсынбы деген фонду билесиз Кыргызстан боюнча. Анын жетекчиси биздин бүтүрүүчүбүз. Ошол аркылуу канча бүтүрүүчүдөн акчаны алып буяка жардым беришти. Мына Максат Кошоев жаңылыктардан көрдүңүздөр, биздин Бишкектеги бүтүрүүчүбүз. Бизнесмен ал киши канча концентратор берди, канча биз эле жардымды биздин лицейге эмес, коомдук иш-чара сыяктуу мектептерге дагы берди. Дагы бизде бир жакшы бир проект бар. Ар бир бүтүрүүчү өз бүтүргөн, бизге чейин окуп келген мектебине салым коштун деп, же бир принтер болобу, же бир компьютер болобу, же акылуу доска болобу, же бир мектептин бир компьютерканасыны ондоо болобу, же бир акыллуу класс болобу, ошондой проекттер бар бизде. Биздин bundan кийинки кадамыбыз бир элге жардым тийсин биздин бүтүрүүчүлөрүбүз. Бүтүрген жерине, элине, айылына жардам берсин деп максат коюп атабыз азыркы учурда. Ошол эле учурда ушул бүтүрүүчүлөрүңөрдүн тандоо кесиби, чет жакка чыгып окуу, баягы окуган окуулары дагы бул программисттиктеги окуусун кесибин көп тандап атышат, IT технологиясы боюнча. Мунун канчалык деңгээлде таасири мамлекетке таасири күчтүү? Канчалык деңгээлде жакшы таасир бере алат? Бунун тандаганын себеби замандын талабы ошондой болуп калды азыр. Эң популярный болуп калды. Экинчиси көйгөй эмне? Көйгөй экономика, көйгөй акча. Ошон үчүн сразу ойлонот, канча көп акча алган кайсы кесип деп ошону тандайт. Бирок аны тандаса дагы биз айтып атабыз ар дайым, сенин максатың акчада болбасын, сенин максатың биринчи өзүнүн сүйгөн кесибине баргыла. Кийин келечекте аны окуп, өздөштүрүп, мына Кыргызстанга дагы салым кошо турган кесипти окугула деп биз совет берип атабыз балдарга. Бирок көбү ошо акыркы жылдарында көп ошондой IT тармагына бар. Мына айта кетсек, Сингапурда биз бүтүрүүчүбүз бар. Кыргызстандан башка аз эле балдар бар. Ошо эң мыктыларынан бирөөсү жылына $200,000 алып атат. Эмнеге ал жерде мен иштебейм дейт. Мен алган акчамдын жарымын балким үй алсам, бир нерсени коросам, калганын мамлекетке жардам берейин деп Америкада толтура, Германияда, Европада айта кетсек, мисалы акыркы жыл быйыл бир окуучу келди, 2 мамлекетке өтүптүр. Италияга жана Польшага. Кайсына окусам десем, мен Италияга барам агай дейт. Өзү тандайт да. Негизи келечек булардын колунда. Заман келет, вакыт келет, Кыргызстанда шарт болот, баары кайтып келет. Негизи өмүрү боюнча чет жакта жүрбөйт да булар. Жок, учурда ушул программист кесиби менен биздин мамлекетте жумуш табуу кыйынга турабы? Кыйын. Негизи бир бүтүрүүчүбүз былдыр келди. Бизде Каракол шаарында фирмасын ачты. Бирок ошо фирмада иштей турган англис тилин билген адамдар таба албады.
Adamları tapsa okuyucunu taap almadı. Oşonduktan al firmasını Bişkek'e köçürdü. Özü tayra Amerika'ga kaytıp gitti. Kameralar arkalı bir жақсы işlеген biröөнü koyup Amerika'dan kontrol kıladı al firmanı. Jol bolso bir türcümüz aytayın keteyim. Men özüm okutkan okuyucum. İminna al jerde programistler sözsüz türde çekçakta жүрүш керек деген neme talap жоқ. Mına narындык бүтүрүcü, men okuyucum Bişkek'te işlep atat. Alдағы ayına $10.000 çeyin akça taба atam deydi. Emnege Amerika'ga baram, men bu yakta öz jerimde ele işimi ulantıp işlep atam deydi. IT tarmağında işlegen bizim Karakol'un, bizim liseynin bütürcüleri toldura işlep atkanlar bar. Birok Amerika'dakinde ile jetpeşi mümkün da. Akça jaktan bolubu, je şart. Al jerde misali şartları aybay başkaça da. Bu yakta balkim oşonun için ketişi de mümkün. Эми мугалим катары биз өлкөнү эле албай эле коелу, ошол учурда эле областка эле басым жасайлы. Ушул областагы билим берүү сапаты кандай болуп атат? Кандай баалайт элеңиз? Oblast boyunca men ayta ketsem, men bu yaka gelgende bizim jedekçilik aytkan sözünü esme geldi hazır. Sen hazır bargan jerin Kırgızstan boyunca bilimge en mani bergen el jerine barap atasın, Issıkköl degen. Issıkköl başından ile belgili bizim lisey menen birgelikte oblastındagı aybay жетiştikleri jakşı. Mına biz jardım berdik, biz dagı koştuk salımızı, EduPage degen canlı programa ötüştü. Bari hazır jurnalı kompütürden ile program arkalı kılıp atat. Bunu Kırgızstan boyunca en jakşı kollanılan oblast bizim oblast. Biro bilim dengeli albatta şu pandemiyadan sebepti biraz bir ele Issıkköl emes. Büt Kırgızstan boyunca naçardap ketti. Sebep degende alıstan kantip mugallim işlesin. WhatsApp menen işlep atat. Uyg'u atabız mekteplerde. Jol bolso bala internet tartpasa, ayıldaki bala internetin şartı jakşı bolbasa kantip okusun. Kıyınçılıklar bar albatta. Birok kança kıyınçılık bolsa dagı aябай mıktı okuyucular bar. Mekteplerden bizge gelip atat. Uğu atabız, görüp atabız. Negizi Issıkköl oblası menimce oblastların içinde birinci oblast dep aytsak bolot bilim berүү tarmagında. Birok bar bir köygöyler bar. Köygöylerdi jakın arada buyursa jana minister geldi. Jakşı iş planlarını aytты. Oşo işke açsa mugallimler kağızlardan kurtulup negizi öz kesibine kızıkıp buyursa jakşı bolot. Эми ошол аралыктан окуу боюнча деле мына сиздердин лицей аралыктан окуганы менен андан тышкары атайын лицейге келип даярданган окуучулар да бар экен. Ошону эле айыл жергесине алсак болобу? Albatta bolot. Ayıl жеринде misali negizi misali обычный окугандар саны 160. Эмне дегенде айыл жеринде баягы онлайн аралыктан окуу боюнча чектөө болуп калып атат, баягы WhatsApp аркылуу, Zoom аркылуу чектөө болуп атат. Андан кийин баланын кызыгуусу жок болуп атат да, мектепке барыш керек. Hata bir вообще gün sayın gelbese dağı hata bir 1-2 gün çağırsalar bolot mektepte. Sebep degende aralık saktap, epidemiyalık şartları kılıp, misali Kırgızstan boyunca oşonu kılgan 160 mektep var. Issıkköl oblastında dağı ayıl yerlerinden kebir mekteplere ruhsat verilgen negizi. Ben Nurlan Baykemen'in baylanıştım, oşonda ayttı. Negizi alar klas çağırsalar bolot. Jolso gün bir klas, bir gün bir klas çağırsa bolot. Söz türde Cuma'da bir jolu bala mugallimenin betine bet 1 saat bolobu, 2 saat bolobu çoğu otursa jakşı bolot da. Nimina tapşırmalar oşo vaqtda surap, zadanyalar oşo vaqtda berse bolot da. Anda egilike jetet. Sebep degende büt abişini barını kıla albayız. Bari bir kıyın. Karayış kıyın. Biz kılganımızın sebebi, bize ruhsat verilgen sebebi okucularımızın sanı az bolgonduktan, jana şart bolgonduktan verildi. Ar bir mektepte oşonday şart çok da, mümkünçülük çok da. Эми сиздердин лицейдин келечекке койгон иш планы, жакынкы аралыкта аткарылып отурган пландарыңыздар бар болсо керек. Сир болбосо бөлүшсөңүз. Bizde planlar oşonday buga çeyin gelgen jakşı iyiliklerdi ulantış gerek. Sebep degende jakşı iyilikке jetip en jakşı ürünge çıkkandan keyin аны saqtaş gerek. Anın dağı üstüne dağı koyup dağı jakşı iyiliklerge jetiş gerek. Altın sertifikatlarından bolobu, je bolboso şu kızıl diplomlar bolobu. Çet jaka ketken okucuların sanını dağı көбөйтөлү degen maksatlar var. Anan top 100 degen nerse var bilesizler. Dünya yüzünde en jakşı 100 üniversitetke okucularımızı büdjette jana stipendiyaga jönötөлү degen maksatlarımız var.
Анан Кембридж мектеби башка бир зданияга көчөрөлү деген азыр началганын ичинде эмки жылы буюрса башка бир зданияга көчүрүп, балким 6 класстан кийин 7 класска дагы балким Кембриджге кабыл алуу деген ниеттерибиз бар. Аны дагы жетекчилик менен сүйлөшөбүз. Эң негизги максат билим менен тарбияны чогуу бериш керек. Бир эле билим алгандан болбойт, тарбияны дагы алыш керек. Ата-энени сыйлап, мекенини сүйбөсө ал да болбойт. Ошондуктан бир куштун канаты сыяктуу икиси чогуу болса, жакшы результаттар чыгат, Кыргызстандын келечеги жакшы болот деп ойлонуп атам. Биздин да ишеничибиз сиздерге чоң, келечекте өсүп келе жаткан муунду тарбиялап өстүрүүдө жогорку билимди берип, баягы биздин мамлекетибиздин өнүгүп өсүшүнө чоң салымдарыңыздарды кошот болушуңуздар керек деген чоң тилекте көрсөтүүбүздү жыйынтыктайлы. Ишиңиздерге ийгилик, келип маек куруп бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Бизге рахмат. Ысык көлүнүнүн элинден биз ыраазыбыз, сиздерден ыраазыбыз. İşinizlere iyilik, ар дайым ден соолукта болайлы, оорубайлы. Айткандарыңыз келсин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Эфир аркылуу амандашканча сак саламатта болуңуздар.